40 жылда бир дагы техникасы жаңаланбаган Кыргыз фильм студиясына быйыл биринчи жолу 62 000 долларга сканерлөөчү аппараты эл аралык өнөктөштөрдүн колдоосу менен алынды. Жабды мурда кара, ак түстө пленкага тартылган фильмдерди 4K форматында дискке жазат. Кинону сканерлөөдө эффект кошуп, эл аралык талаптарга ылайыкташтырып сапаттуу жаздырат. Орнотулганына бир айдай болуп калса дагы, лентага тартылган ондой толук метраждуу фильмдер санариптештирилди. Азыркы учурда биз Бакайдын жайыты фильмин 66-жылы тартылган фильмди санариптештирип атабыз. Бул процесс 4K форматында болуп атат. 4K форматында санариптештирүү процесси бул биринчи жолу болуп атат Кыргызстанда бул сканердин келиши менен. Алдыда ушул эле сканерлөөчү жабдуу менен кыргыз фильмдеги 70'ден ашык көркөм тасма, 500'дөй даректүү фильмдер санариптештирилет. Мындан тышкары студиянын архивинде Советтик Кыргызстан аталышында хроника түрүндө баяндалган тасма турат. Телефильм мамлекеттин архивиндеги видео материалдын бардыгы сканерлөөдөн өткөрүлөт. Санарип жабдыгын алуу менен кыргыз фильмдеги көйгөй чечилди дегенге болбойт. Учурда башка техникаларды жаңыртууга муктаж. Акыркы жолу 2011 жылы Курманжан Датка киносу тартыларда алынган. Мы планируем на 2000. Биз 2022 жылга техникалык базабызды толук жаңылайлы деп турабыз. Заманбап жабдуулардын пайда болушу техникаларды жаңыртууну талап кылып жатат. Себеби бул биздин кинолорубуздун жаралышына таасирин тийгизет. Башкача айтканда, фильм тартууда картина менен үндү сапаттуу кылып жаздырууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Материалдык техникалык базанын кыйындыгына карабай, кыргыз кино жаратуучулары дүйнөлүк деңгээлдеги фильмдерди жаратып, өлкөнүн атын алыска таанытууда. Буга мисал катары режиссер Артыкбай Сүйүндүков тарткан Шамбала киносун айтууга болот. Фильм жакында эле Түркиянын Стамбул шаарында өткөн Коркут Ата кино фестивалына катышып, мыкты режиссердик иш номинациясы боюнча жеңип алган. Анда мурда КМШ мамлекеттерден, мындан тышкары Балтика, Грузия өлкөлөрү арасында мыкты тасма деп табылып, Россиянын Ника кино премиясына жеткен. Режиссерлор Бакыт Мукул менен Дастан Жапар уулу тарткан Акыркы көч тасмасы дагы бир катар эл аралык сынактарга катышып, байгелүү орундарга ээ болгон. Эркин. Не тот, который гол там. Штанга нет. Чынында азыр таланттуу жаш режиссерлор чыгып жатышат. Алардын кинолору эл аралык кинофестивалдарга катышып, байгелүү орундарды багындырышууда. Бул кыргыз киносу үчүн, өлкө үчүн чоң жетишкендик. Алардын эмгектери эл аралык аренада кадыр баркы артып жатканы менен өлкөдө колдогон эч ким жок. Кандай болгон күндө да мыкты киноларды жаратып жаткан режиссерлорго көмөктөшүшүбүз керек. Ушул күндөрү Кыргызстанда кыргыз фильмдин түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгы белгиленүүдө. Маанилүү майрамга карата Токтогу Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында бүгүн иш-чара уюштурулуп, кесип ээлерине куттуктоолор айтылды. Кыргыз киносунун 80 жылдыгы белгилүү кинорежиссер маркум Болот Шамшиевдин 80 жылдык мааракеси менен кошо өткөрүлүүдө. 1941 жылдын 17 ноябры кыргыз киносунун жаралган күнү деп эсептелет. Бул күнү Совет элдик комитети Фрунзе шаарында кино хронологиялык студия куруусун деген буйрук чыгарган. Дүйшөн Шаршембеков, Денислан Бекбейшенбаев, НТС.